Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, кымбаттуу биздин меймандар, кирип келе жаткан жаңы 2024-жылыңыздар менен сизди ак тилимден куттуктайм. Сизге кааларым чын ден соолук, узун өмүр жана ушу Бишкек шаарынын өнүгүшүнө, мамлекеттин өзүсүнө баарыбыз салымды бир кылабыз деген ойдомун. Биздин мамлекетибиз өнүгүп өссүн. Эми биздин бүгүнкү иш чараларга баарыбыз мына көрүп аткандай, ушу бир ай мөөнөттүн ичинде көптөгөн иш чаралар жүргүзүлдү. Бул деген балатыны орнотуу маселеси турган. Анан кийин эң негизги максат бул Бишкек шаарынын мэриясынын Бишкек шаарынын тургундарына жана меймандарына ыңгайлуу шарт түзүү. Анан кийин эми бүгүнкү күндө мынакей ыңгайлуу шарттан сырткары биз деген ушундай жагымдуу бир шарт түзүп атабыз. Балатыны акыркы 2 жумада болуш керек. Ушу соцсеттерди байкасак, көптөгөн сын пикирлерден сырткары ушундай бир сунуш, анан жана тилектер айтылып атат. Ушундай жакшы балаты тигилди, ушундай эле биздин жакшылыктар көбүрөөк болсун деп биз дагы ушуга тилектешпиз. Мен ишендирип кете алам, Бишкек шаарынын мэриясы толугу менен ушу биздин Бишкек шаарына ыңгайлуу шарт түзүү менен ушул шарт жагымдуу болушуна биз тилектешпиз.